Assalamu алейкум. Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу Тез кабар каналы көрүүчүлөрү, кадырман мекендештер, бизнесмендер, бизнес баштайм деп жүргөн агалар, байкелер, инилер, сиздерге өтө пайдалуу чыгарылыш. Биз бүгүн Бишкек шаарынын центринде, Токтогула Советский көчөсүндө турабыз. Ушул жерде мына Гранд Оптика деген мына ушул зданиянын 5-кабатында Дөөлөт Исанов деген байкебиз өзүнүн командасы менен чогуу Кытайдан сиздер эгер товар алдырам деп жүргөн болсоңуздар, дал ушул байке кайрыласыздар. Эгерде бизнести эми эле баштайт элем, кантип Кытайдан товар алдырсам болот, арзаныраак кайсыл жерден тапсам болот деген суроолор болгон болсо, анда дал ушул Дөөлөт Исанов байкебиз өзүнүн командасы менен курс дагы уюштуруп ушул жерде ачышыптыр. Бир нече жылдан бери Кытайдан товар алдырып жүргөн байке алдыда өтө кызыктуу болот. Эгерде сиздер товар алдырам деп жүргөн болсоңуздар, анда кайрыласыздар. Биз анда эмесе ичине кирип, бизде күтүшүп атат. Барып сиздерге ошол жерден офистен кене маалыматтарды беребиз. Дарегин түшүнүп алыңыздар. Мына көчө Советский көчөсү. Мына кесилишкен көчө бул Токтогула көчөсү. Ушунун мына күн чыгыш түштүк тарабында болуп калат. Мына Гранд Оптика деген тагыраагы мына Гурман деген ресторанның катарында болуп калат да, мына жагында. Өйдөдөн Советскийден түшсөңүздөр, Токтогулга жеткенде эле оң тарапта болуп калат. Ушу эштен эле кире бересиздер. Жүрүңүздөр. Туугандар, биз 5-кабатка чыгып келдик. Келе берет экенсиздер. 5-кабатка чыксаңыздар эле мына ушул эштен киресиздер. Оң жакта ошол Дөөлөт Исанов агай өзүнүн командасы менен ушул жерде ишкердик кылат экен. Жана окутуу курсу дагы жогоруда айткан, окутуу курсу да ушул жерде болот. Жүрүңүздөр, азыр бизди күтүп аткан учуру. Биз кирип, сиздердин кызыккан сурооңуздар, же болбосо сиздер кандайдыр бир товарларды издеп, кантип чакыртсак экен деп жүрсөңүздөр, толук маалыматты азыр ушул жактан алып беребиз. Алыстабай биз менен чогуу болуңуздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Соктуңуз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, кеп калсыздарбы? Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшыбы? Келиңиз, солго отуруңуз. Машалла. Ден соктуңуз кандай агай? Жакшыбы? Кеп калсыздарбы? Муну тагып коеюн, Жогоруда айткан Дөөлөт Исанов агайыбыз, мына ушул киши азыр буюрса сиздерге бир 10-15 мүнөт убактыңыздарды буюрса бөлүп бизге пайдаңыздарды тийгизсеңиздер дейбиз. Жеке өзүңүзгө дагы. Ишиңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр, Кудай деп келип калдыңыздарбы? Жакшы, рахмат. Акырындап üşөбөй күтүп аттык эле келет экен деп сиздерди. Жакшы. Агай кандайсыз? Жакшыбы? Кудайга шүгүр. Иштериңиз жакшыбы? Болуп атабы? Жылуу жерде иш болуп атат дең, Иш болуп атат, Кудайга. Окуу курсу дагы ушул жерде. Окуу курсу да ушул жерде, бардык жумуштар ушул жерде, бир офисте эле буюрса. Сиздерге жогоруда айткандай туугандар, эгер араңыздарда бизнес кылып жүргөн адамдар болсо, посредниги жок эле, өзүңүздөр түзмө-түз ушул Дөөлөт Исанов агай аркылуу бул жеке ишкер, бир нече жылдан бери ушул товарларды Кытайдан чакыртып, түзмө-түз иштеп жүргөн адам жана учурда ушул жакшылыгы менен эл менен да бөлүшүп, элди да ушул нерсеге үйрөтүп, курс ачып, ошонтип окутуп аткан учуру. Эгерде кызыктуу болсо, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Буюрса бүт нерсени үйрөтөбүз. Ар бириңиздерден бизнесмендер буюрса чыгат. Кандай дедиңиз? Туура. Жакшыбы? Өзүңүздү бир тааныштырып, ишмердигиңиз боюнча. Дөөлөт Исанов Дөөлөт. Мен өзүм негизи Кытайда эле бул жумушту баштаганбыз. Кыргыздарга, казактарга товар алып берип, өзүм Кытайда 4 жыл окуп келгем магистратура боюнча. Кыргызстанга келгенден кийин ушул тармакта адамдарга керек экен, негизги нерсе экен деп ойлодук. Себеби Дордойдогулар, оптом алгандар, чоң заводу бар адамдар бардыгы бизден товар алдырчу Кытайда жүргөндө. Мисалы үчүн айыл чарбада жүргөндө, мисалы үчүн жер айдоочу кичинекей эмелер болот эмеспи? Не деп коет эле, баягы мотоблок. Мотоблоктор. Ошондой мотоблокторду алдырып, ушундай кылып, анан биз Кытайда жүргөндө угуп калат элек. Кыргызстанга караганда силер салсаңар жол киресе менен арзан болот экен деп. Студенттерге айтат ошентип. Арзан болот экен деп биз тиякта жүргөндө эле түшүндүк да, ушундай кылса жакшы болот экен. Кытайда жүргөндө Кыргызстандагыларга товар салсак айтат да, экеси арзан келди, башка болду депчи. Анан кийин бизге мындай жөн эле чачакка деп $100, $50, $200 берип койсо, сүйүнүп жүрөбүз, студент мезгилибизде алдыгы вообще бизнес түшүнбөйбүз ал мезгилде. Кыргызстанга келгенден кийин дагы WeChat деген, анан Кытайдын өздөрүнүн WhatsApp'тары бар, QQ деген. Ошолор менен байланышып, сүйлөшүп, анан салып берсеңер болобу деп мурун алдырып жүргөн товарларды дагы алдырдык да. Ошол мезгилде бир окуучубуз айтып калды, өзүгө товар алдырды дагы, мага арзан келди деп туруп, Кыргызстандагы рынок бар го,
Кыргызстандагы базардан дагы төмөн сатканда өзүгө $2000 пайда калган да. Бул жакта коптун бадан ылдыйраак сатканда. Бул движок болгон го, баягы генератор ток чыгарганчы, чоңудан. Анан бул өзүгө алдырган нерсесин $2000 пайдасы менен сатып берет дагы, мага кайрап келип бер дейт го. Анан мен кайра экөөнү алып келип берип, бул ушунан бизнес кылып кетет. Анан ушул форматта башка адамдар товар алдырып, өзүгө алдырган товарды кымбатыраак сатып берип, башкалар мактап сурап, мага дагы десе, мен өзүмдүкүн сага сатайын деп өзүгө дагы жакшырактарын алганын көрүп жүрүп, ой келди да. Адамдар эгерде мен бүткүл бардык эле адамдарга ушуну үйрөтүп койсом, жосом, көрсөтүп койсом, адамдар бардык эле алып келе берсе жакшы экен деп. Башында мындай аз-маз кызганыч болду, бирокчу мен өзүм эле кыла берейин бул нерсени депчи. Бирок бара-бара көп адамдарга керек экендигин түшүнгөндөн кийин өзүм мындай авторский деп айтсам болот да, өзүм Кытай тилин билбесе деле башка адамдар үйрөтүп, көрсөтүп, Кытайдан могу Кыргызстандын оптомудан дагы 30-40-50% арзаныраак алып келсе болот экендиги көзүм жеткенден кийин башка адамдарга дагы муну үйрөтүп баштадым. Курс ачып баштадым. Курс ачыпчы. Адамдар үйрөнүп алгандан кийин рахматын айтты. Түшүнүп, алып кетип атканын көргөндө адам мындай мотивация алат экен да өзүгө. Бирөөнүн ийгилиги кайтып мотивация берет деген. Мотивация берет экен дагы. Биз ушуну көбөйтүп азыр өзүм товарды алып келем. Ошол эле убакытта башкаларга товар алып келгенди да үйрөтүп атам да бул тармактачы. Анан бул нерсенин негизги жакшы жери Дордойдогу оптом оптом товар алып аткандар деле келип мага келет да, мен аларга дагы андан да арзан товар бере алам да. Себеби товар бере алам деген нерсе мен өзгөчөлүгүм башка жерде эмес. Бул заводдор менен сүйлөшүп алып, мурун болгон тажрыйбанын негизинен го. Алар менен сүйлөшүп, договор түзүп кичинекей, ошол менен Дордойдогу чоң объемго чыккан адамдарга деле сүйлөшүп берсең, өздөрүнүн пайдасын көрө алат экен да. Ошого көзүм жетти менинчи. Сизге суроо берейин да. Негизи мен азыр баягы бизнес десечи, бардыгыбыз эле Дордойду элестете беребиз го. Дордой же Ош базар деп элечи. Бирок негизи азыр мына 21-кылым онлайндын заманы башталды да. Мисалы, бул кишилер деле YouTube'дан көрүп эле бизди тааныйт, билет, мисалычы. Анан негизи азыр эми Кытай бизден бир канча эсе алдыракта да, эми экономика жагынан болсун, любой жагынан. Анан мен ойлойм да, мисалы, азыркы учурда Дордойдон место алыш, ал жерде суук ыстыгына карабай ошол жерде туруш, эми алда жакшы деңизчи, эми туруктуу бизнес деңизчи. Бирок учурда азыр мисалы мындай онлайн түрүндө бизнес кылса болобу? Мындай да, бул биздин салттуу түрдө келаткан бизнесибиз Дордойдо тургандар булар жакшы. Биз өзүбүздүн аныбызды таап келип жеп атабыз. Ал жака бирок бир жерди түшүнүшүбүз керек. Ал жака буга чейин Кытайлар болсун, башка улуттун ээлери, Кытайлар, мисалы Турциядан келген түрктөр, болсо уйгурлар, Кытайдан келгендер товарды алып келе берет, биз ушул жерден алабыз да. Бизге выбор жок арзаныраак алгангачы. Кааласак дагы, каалабасак да ошол товарды алабыз. Себеби ал жактан алдырышты билбейбиз. Алдырышты билбейбиз да. Бирок азыр ошол Дордойдо иштеген адамдарда өздөрү дагы Кытайдан товар алдырса, ортодогу Кытайларды, башка улуттарды алып таштап туруп, өздөрү алып алган болсо, ортодогу бир канча пайданы өздөрү алып кала алат да. Уже буну түшүндү го дейм көрүп аткандар. Туугандар кандай дедиңиздер? Мындайча айтканда, бул нерсенин биз коронавирустан кийин бул нерсени түшүндүм мен дагы. Могу нерсени адамдар, башка адамдар үйрөнүп алсачы, үйрөнүп алса, бир канча жылдык тажрыйбасы бар адамдардан дагы күчтүүрөөк бир билимди алат дагы, өзү каалагандай бир билимди баштап кетет, бизнести баштап кетет деген ой келди да мага. Онлайнда элечи. Себеби ал Кытайга барбай туруп эле окуп, үйрөнүп, мен аны форматын мындай өзүмө мындай карапайым элге ылайыкташтырып жасап чыктым. Аны көрөт, үйрөнөт. Ошол эле нерседен оптомго чыкса, карасаңыз, оптомго чыгып башкаларга алып келип берсе болот деген нерсе, бул жөнөкөй эле нерсе да азыр онлайндын заманындачы. Буну бардык адам колдонуп кетсе боло берет го. Дордойдон кылса деле болот. Кара суудан кылса деле болот онлайнды, башканы дагы. Бирок товарды арзан алып келген жеринин бир гана секрети бул Кытайдын заводдору да. Эгерде сиз ошол Кытайдын заводдорунан товар ала алсаңыз, Дордойдон алган менен Кытайдын заводунан алган
арзан түшөт да. Дордойдон оптум алгандан дагы арзан түшөт деңиз. Оптум алгандан да. Ортодогу пайдага илинип калат экен да. Сөзсүз түрдө. Ошол ортодогу пайданы Кытайдан келген бул жакта жүргөн кытайлар пайда көрөт да. Ошонун пайдасын биз алып атабыз го. Окууда үйрөнүп туруп. Эми ушул секреттердин баарын окууда үйрөтөсүзбү? Эми бул нерсени бардыга үйрөтүп келатабыз. Азыр Кудайга шүгүр. Эч бизнести билбеген адамдар деле чоң деңгээлге чыгып атат. Оптом деңгээлге. Себеби сөз сүйлөө менен адамдарга түшүндүрүү менен барып биздин окуучулар Дордойдогу адамдарга бир канча жылдык тажрыйбасы бар адамдарга товар алып келип берет да. Товар алдырып. Өзү болбосом жакын өзү эми эле үйрөнүп алды да курстучу, түшүнүп атасызбы? Бул нерсени бир бизнеси бар адам же базарда отурган адам үйрөнүп ала турган болсо, бул дагы башка бирөөдү ортого салбай туруп, өзү алдырса, өзү турган жерде магазини бар, контейнери бар, оптомго чыгып кетсе болот да. Жакшы. Негизи мисалы баягы онлайн деп суроо бербедимби? Ошо суроомду аяктап коеюн. Мисалы мен жеке өзүмдү айтайын, эми мындай бизнес кылам деп жүргөн адамдар деле көп да. Мисалы мен товар чакырта турган болсом, сиз аркылуу, же болбосо сиздин курсуңузда окуп туруп, андан кийин өзүм жекече товар чакырсам, Кытайдан любой товарды алып келсе болобу? Караңыз, бир нерсе бар да. Кытайдан любой товарды алып келсе болот, бирок Кыргызстан деле бир канча жылдан бери Кытай менен иштешип аткандыгына байланыштуу. Бул жактан мисалы үчүн өзгөчө башкача товарларды алып келип монополия кылып алган адамдар да жок эмес. Карасаңыз, бирок мен ишеничтүү түрдө бир нерсени айта алам. Кытайдагы товарлардын 80-85-90% Кыргызстанга жетип келе элек. 10-15 эле келгенби? 10-15% гана келген, аны дагы адамдар монополия кылып, өздөрү кирип, не кылып алган, башкаларга үйрөтпөй же болсом өздөрүнүн бренди менен сатып калган да. Ошол брендти Кытайдан десең таппашың мүмкүн. Ал Кытай, Кыргызстанга келгенде эле өзүнүн бренди менен келет дагы, Кыргызстанга таратылат эмеспи? А мен эмнени үйрөтөм? Кытайда не товар болсо, каалаган ассортиментине өзүңүз алып келип бренд кылып алсаңыз болот да. Түшүндүрө алдымбы? Калган 85% товарды издеп, кайсыл товар өтүмдүү. Эми бүгүнкү күндө эми сөзсүз түрдө эле мисалы 10-15 миң, 20 миң долларлык мисалы бир техниканы алып келиш зарыл эмес да. Майда товардан баштасаң деле баягы мындай эл дайым колдонгон, дайым баягы не деп коет, талап күчтүү болгон товарларды ойлоп отуруп, базардан издеп, ошол менен анан мисалы курста окугандан кийин түшүнсө керек уже, кайсыл товарлар керек, Мисалы үчүн курста окугандар бизнес баштайын деген максатта келип окуйт да. Анан булар мисалы үчүн биздеги онлайн курстарыбыз арзан, кол жетимдүү бардык эле адамга. Бирок булар курсту окуп алгандан кийин таанышы, досу, же болсом бир айылдагы бир досуга, же болсом таанышыга бир товар алып келсе, ал курстун акчасыны бир канча эсе актап алат и өмүрүдө мындайча айтканда өмүрүнүн акырына чейин колдоно бере турган бир билим алат да. Түшүндүрө алдымбы? Эгерде ал адамдын бир таанышы бизнесмен болуп кала турган болсо, бул таанышы тууганыга ишенет да. Мен Кытайдан товар алып келгенди билемсе, алып келип көр дейт дагы, аз-аздан товар алып келдирет. Анан бул жактагыдай товар алып келип, бул жактагыдан да жакшы товар алып келдирип аткан болсо, тиги Дордойдо 10 жылдан бери, 20 жылдан бери отурса дагы, тиги тууганчыга айтат да, ушунан мага оптом алып келип берчи депчи. Айла жок да. Себеби бул жакка караганда арзан келип атат да. Айла жок, анан ошолор менен мен көпчүлүгү окуучуларым өзү үчүн товар алдырбайт. Башка бирөөлөр үчүн алдырып, ортодо өзүнүн услугасын алып, услугасын коюп туруп, таанышыга берген күндө деле таанышы оптомдон арзаныраак алат да. Түшүндүрө алдымбы? И ошол жерде буларга өтө күчтүү мындай ишеним келет, ошо менен алып кете алат. И ошол жерде дагы бардык иштин плюсу дагы болот, минусу дагы болот деген бир нерсеси болот го. Ошону дагы айтып түшүндүрүп кетейин. Көпчүлүк окуучуларыбызда мындай дагы болот. Кыргызстанда бар товарды уже мындай монополия кылып алган товарды алып келе ала турган болсо, ал Дордойдун баасы менен бирдей болуп калышы мүмкүн. Ооба. Себеби аны контейнер кылып алып келип атат да. А бул жерде бул адам дагы контейнер кылып биздин окуучулар дагы алып келе турган болсо, анан да арзан алып келе алат. Себеби ким алып келсе өзүнүн услугасын сөз коет да. А бул ошонун услугасын өзү алып, өзү колдонуп кетет да бул нерсени.
Бирок эгерде биз жок бирөөдүн рыногуна кирбей туруп өзүнчө тренддеги товарларды, жаңы чыккан товарларды алып келе берсек, жана сөзүн башында айткандай 80% товарлар Кыргызстанга жетип келе элек. Кытайлар 15-20% товарды алып келет Дордойго. Ошону гана кыргыздар ала алат да. Түшүндүрө алдымбы? Башкача заказ бери, мага башка керели деп тандай албайт. А Кытайдан үйрөнүп ала турган болсо, ошол Дордойдо иштеп аткан досторуна, туугандарына башкача ассортименттеги товарлардагы рынок алып келип киргизип бере алат, жана өздөрү каалагандай бааны кое алат да. Бул деген нерсе азыркы кылымдын, онлайн замандын эң алдыда, эң мындай каймагы деп айтсам болот да. Буну бир дагы 2 жылда уже бардык адам үйрөнүп бүтөт. Бардык адам эмне кылат? Интернет менен эле заказ кылып, интернет менен эле бизнес кылып баштайт да. Бара эми бардык деп айтпайын, кызыккан адамдар уже бардык үйрөнүп бүтөт. Кызыкпаган адамдар, бизнеске түшүнбөгөн адамдар, мен түшүнбөйм деген адамдар, алар жүрө бериши мүмкүн го. Но бирок кызыккан адамдар ушул жактан бара өтөт кетет. Бирок но деген жери бар. Азыр бир видеомда көрсөтсөм болот. 2 айга жетпей оптомго чыгып кеткен бир бала бар да. 2 айга жетпей. Өзүңүздүн эмелериңизден, окуучуларыңыздан. Ооба. Ошолор бир алып келип көрдү, окшошкон жок. Экинчисин алып келип көрдү, окшошту, көп пайда табат экендигин билди дагы. Тууган баягы оптомдо иштеп жүргөн досторуга алып келип берип атат да. Түсүнүктүү. Дордойдо иштеген жосом оптомдо иштеп жүргөн адамдар дагы алып келет, бирок ал завод менен сүйлөшүп, ал менен договор кылып көп убакыт иштешебиз дегенде Кытай дагы да арзан түшүнүп берет эмеспи? Ошондой кылып договор кылып бергенден кийин алар дагы түшүндүр, значит, биз окууду эле окуп алып туруп, тигилердин 5 жыл, 10 жыл, 15 жылдык тажрыйбасынан да алдыга кетти. Себеби алар бизге кайрылып атат дейт да. Түшүндүрө алдымбы мунун кандай өзгөчө жери кандай экендигин? Буну биз деп айтпайм, мен өзүм эле башкаларга ошентип товарларды алып келип берип, өзүм услугасын алып жүргөм. Азыр эми бардыгы интернет заманы, онлайн заманы, бардык адам үйрөнүп алса, бизнес кылса болот. Дагы кошумча жери Өзбекстанга, Казакстанга чыгарышат товарларыбыз. Сбыт кылса болот дегенсиз ошол жака. Анан Дөөлөт агай дагы бир суроо да. Мисалы, азыр эми баягы көбүнчө нук курс боюнча болуп калды дагы. Азыр эми мына өзүңүз товар, мисалы азыр бул жерде бизнесмендерден көрүп атат да. Бизнесмендер сизге кайрылса кандай товарларды алып келдирсе болот жана услугасы дейбизби, же болбосо алып келүү мөөнөттөрү дейбизби, ушул боюнча кичине бир түшүнүп берсеңиз. Караңыздар. Мен негизи Кытайда иштеп жүргөн мезгилде, окуп жүргөн мезгилде 3%тен 10%ке чейин алабыз. Товардын көлөмүнө жараша. Бул деген нерсе Кытайдагы баасы, мисалы үчүн 3%тен 10%ке чейин. Жол киреси кошулбаганда жөн эле баасыдан. Чоң бизнесмендер окугусу келбейт. Чоң бизнесмен болсо келип бул жерде окуп үйрөнгүсү келбеши мүмкүн. Аларда өзүнүн нишасы бар, өзүнүн багыты бар, бир товары бар. Мисалы үчүн онлайн магазини бар, бир бала келип окутуң, үйрөтүң, мен Дордойдон алат элем, эми Кытайдан алайын деп ойлоп атам деди дагы. Бир сумкаларды Дордойдон 2300 сомдон алат экен. Менден окуп туруп, Дордойдон өзүнүн магазини бар. Мындай онлайн эмес, офлайн магазин бар. Онлайнда иштейт. Ошол эле сумкалардын Кытайдан алдырды да оптом. Биринчи алдырганда 200 штук алдырып көрдү. 200 штук алдырып көргөндө буларга 700 сомдон келди. 1300 сомдук Дордойдогу товар 300 арзан. Жок, 1300 сомдогу бул 700 сомго келсе, 600 сом арзан келди. 600 сом. Почти бир канча 40% деп айталы, примерно 40%. Ана мен айттым. Ойлогонуңардай болду десем айтат. Агай, арзаныга караганда дейт, биз Кыргызстанда жок товарларды алып келдик дейт да. Мисалы үчүн буга чейин биздин тууганчыктерибиз, досторубуз биз алган жерден барып товарды алып биз менен атаандашып атат эле дейт. Азыр биз алып келген товарды дейт Кыргызстанда жок экендигин, жок товарларды өзүбүз ойлогондон да жакшы сапаттап келе алгандыгыбыз үчүн биз не кылдык? Алдыга чыгып кеттик дейт. Анан мен аларга мынтип үйрөттүм. Силер эми алар Дордойдон 1200-1300дөн алса, силер 1000 сомдон деп туруп, ушуну дагы сатып каладагы, тияктан 300 сомдон пайда көргүлө, силер оптомщик болуп кетесиңер десем, азыр ошондой кылышып атат. Мынакей агайдын пайдасы негизи ушул да. Негизи адамды билим өрчүтөт, өнүктүрөт. Ошондуктан туугандар, мен дагы сиздерге совет берет элем.
окуш керек. Себеби баягы жокту суроо табат дегендей, дайым мындай суроо менен изилдене бере турган болсок, эми мындай дагы түшүнүк болот экен да, менде дагы мындай ушундай болот да кээдечи. Мисалы, отуруп алып, эми мен мектепти 11-класска чейин окусам, башка образованием жок болсо, эми элдин баары кантип бизнес кылып атат, мен эмне кылсам болот деген мындай суроолор адамды келип тупикке алып келип коет экен да, мындай чынын айткандачы. Мисалы, диванда отурсаң чындап эле шайтан азгырат, башка болот, отурасың, эмне кылышты билбейсиң да. Анан эми жок дегенде ушу видеону көрүп атасыз да, көрүп атасыз, агайдын айтканына түшүнүп атасыз. Эми телефон номерлерге эле байланышасыздар дагы, келип ушул жерден агайдын алдында окусаңыздар, ал курстун канча сабак болот, канча ай окулат, кандай болот, анын сабактын ичинде кантип товар алдырып берет, анын баарын буюрса түшүндүрүп айтып беребиз. Кыскасын айтканда, үйдө олтуруп алып эле, акчаңыз жок, келип окуйсуз, тааныш бизнесмен агаларыңызга эле, тууган эже карындаштарга эле ошолор алып келген товарды эле сизде просто Кытайдан мүмкүнчүлүк болот, товарды алып келип берип, ортодо пайда көрөрүз. Эми баягы жөн отурганга караганда жок дегенде бир кесип кылган жакшы да. Биз сиздин сөзүңүзгө аралжы кечиресиз. Бизнес дегенде бизге биринчи коркунуч келет. Себеби коркунуч каяктан келет? Билбегенибизден келет да. Мен үйрөткөн нерсе өтө жөнөкөй. Айтып берейинби? Бул бизнес деген сөз, мен бир эле нерсени үйрөтөм. Арзан каерден алганды эле көрсөтүп коем, адам өзүнүн пайдасын сразу эсептеп алат. Көрдүңүзбү? Бул магазин ачып, же болбосо бир оборудование алып келип, бир продукцияны андай нерсе жок. Иштеп чыгарып. Мисалы үчүн бул Дордойдо айланып жүрсө, "Мо товардын оптом канча?" десе, 150 сом деп турат. Буну мен каерден 60 сомдон, 50 сомдон алат экендигин көрсөтүп койсом, тиги уже жанданып баштайт. Болду. Түшүндүңбү? Мен муну алып келип эле сатсам, ал айтат, сатам дегенде ой келбейт. Мен муну алып келип туруп эле Кыргызстандагыдан дагы арзан бирөөгө берсем, жөн эле сатып чыгып кетсем болот деген ойду таштап өзүгө өзү бере алса эле болду. Бизнес ошол. Түшүндүрө алдымбы? Бизнес деген нерсе сен завод ачпа, цех ачпа, жөн эле каерден арзан алганды бил, болду. Ал нерселерди баарын курста үйрөтөм деп. Баарын курста үйрөтөбүз ал нерселерди. Себеби ал нерселерди азыр үйрөтсөк, детализацияга кириш керек болот да, мону мондой кылыш керек деп. Убакыт көп кетет. Убакыт да көп кетет. Негизи мага бир шаардан бир мындай бир бизнес кылып жүргөн адам айткан да. Именно ушул сөздү айткан да. Машина алып сатып жүргөн бир байка айткан да. Машинаны сатканда пайда таппайсың деди да. Алганда пайда табасың деди да, баягычы. Неге десем, алганда арзан алдыңбы дейт. Рыночный сатсаң деле болду, уже пайдаң чыга берет деди да. Демек ушул сөздү азыр бул агай мындай более баягы бизнестин тили менен түшүндүрүп койду. Дагы бир эже карасаңыз, мен өзүм мен окуучуларыма таң калып бүтпөйм да негизиненчи. Себеби мен өзүм бир тармакты эле иштейм. Өзүмдүн чоң клиенттерим бар. Ошол тармактарды эле анализдеп точно билем. А мен окуучуларым өздөрүнүн башка тармактарын да алып келип мага айтат да. Мисалы үчүн бир эже бар. Бул кепка тигет да. Швейный машиналарды алдырат. Анан кымбат баалуу швейный машиналарды алдырат дагы. Кытайдагы баасы 43 000 доллар болсо, бир 43 000 долларга бир өтө чоң машина алдырса өзүгө деп. Кыргызстанга келген баасы менен бул 27 000, 28 000 доллар болду да. Кыргызстанга келген баасы менен. Өзү түз алдырды да ошондо. Өзү түз алдыргандыгы үчүн бул жакта бир 13, 14, 15 000 доллар пайда болуп атат өзүнө. Караңыз. Ал айтат да, мен курска бизнес кылганы үчүн эмес, өзүмө товар алган үчүн келдим деп, товарны 15 000 доллар, 13 000 доллар арзан алгандан кийин эжеге мындай ой келет го. Эженин абысындары, тууган, бардык тууган шивия чөйрөсү бар го. Анан бул жактагы бушный ошол аппараты бир 35 000, 38 000 экен да. Буусу. Анан бул жаңысыны 28 000 долларга алат дагы. Бул үстүгө 5-6 000 доллар коюп бир абысына сатат. Жаңыны айтат. Сурай берет, анан айтат, макул мен сага Кытайдан келген баасы менен эле берейин деп туруп сатат. Анан айтат, Дөөлөт агай мага дагы керек болуп калды. Мен коркуп кеттим да, бузулуп калды, эмне болду десем, клиент чыгып калып сатып бердим дейт. Канча пайдасына саттым десем, айтып берди да, көп пайдасына. Дагыны алдырды, таң калышыбыз анда сатып берди. Анан өзүгө ой келди го. Мен ушуну алып сатсам болот экен го. Өзүнүн бизнеси бар,
кошумча мындай кылсам болот экен деп туруп азыр ошол тармак менен кетип атат да. И ал специалист буга чейин только алдырып жүргөн го уйгурларданчы. И айтат, биринчи кесе мен айтам да, Дөлөт агай, могу товарды $6000 товарды мен Кытайдан $3000 же $2000 тапсам керек десем, мен айтам да, эже мындай шагы сынып калбасын деп, эже жок андай хотя бы $6000 товарды бир 4000, 5000 десеңиз деп багыз. Мындай таппай калса капа болуп калбасын десем, ошол айтат да, Кытайдан $3000 алдырдым дейт да. Алдырдым. Мен аркылуу алдырган, келгенден кийин айтат да, баягы айткан товарым ушул агай дейт да. Көрүп атасызбы? И окуучулар мени таң калтырат да ошентип. Себеби алар кандай машинка алдырат, кандай техникаларды өздөрү билет, мен билбейм. Бирок пайдасын айтканда мен айтам, значит, элге бир коомго пайдалуу болуп атат экен. Эже бизнесмен эжеге да пайдасы тийип атат. Неге? Ал тигип сатпай, аппараттардын өзүнү сатып баштады да. Түшүнүп алдыңбы? Мен үрөйүн өйдө чыгып кетти деген кичинекей уже. Жакшы. Агай, негизи бизнес кылып жүргөн адамдарга товар алдырып бергенде эмнеден эмнеге чейин алдырып бере аласыз Кытайдан? Негизи кандай товарлар ташыйсыздар учурда? Негизи Кытайдан не товар алдырса болот деген суроо туура эмес суроо да. Себеби любой нерсе алдырса болот. Любой нерсе алдырса болот. Эми мисалы үчүн наркотик, оружие алдырса болушу мүмкүн, бирок биз азыр жакында автомат снайпер атканы ойногону барып келип калдык. Ошол жерге барсак, ошол жердегилер сүйлөшүп, сөздөн сөз чыгып кетип, биз кытайча сүйлөп атып, андан кийин таанышып кеттик дагы. Ошолор снайпердин бинокль дүрбүлөрү бар го. Ошолорду оптом заказ берип атат да, өздөрүнүн клиенттери бар экен. Өздөрү дагы ошол жактан эме кылат. И ошону башка клиенттерибиз да бар деп алдырып атат. Бинокль деген оружияга кирбейт. Ошолорду дагы алдырып атат. Мындайча айтканда дүрбүлөрү, Демек, любой нерсени алдырса болот. Ийне жиптен баштап чоң бир баягы шалы оргон комбайндар бар го. Комбайндар, анан бетондон насостор болот. Помпалар болот, помпалар. Ошолордон бери алдырса болот. Эми туугандар, биз номерлерди калтырып коебуз. Мына бул оң жактагы номер курс боюнча чаласыздар. Сол жактагы номерге агайга товар алдыруу боюнча бизнесмен агалар, жоксо мен жаңы бизнес баштап аткандар да болсо, келип 1-2 консультация алып, товар чакыртып, өзүңдөр сатсаңыздар болот. Окуу курс боюнча да бир түшүндүрүп кетесизби? Курс боюнча экөөбүз айтып кетейин, Класска өтөлү? Курс боюнча башка жакка өтөйлү. Агай менен дагы бир таанышып, агай атыңыз ким сиздики? Жанузага. Бул жерде кандай сабактардан неме кылып өтөсүз? Биз эме кесип ошо сатуу боюнча. Адамдарга коммуникация боюнча сүйлөшүп, көбүнесе бизнес баштаган адамдардын бир эле проблемасы, маселеси именно ошо сата албагандыктан келип такалып калат да. Адамдар сүйлөшө албай, ынандыра албай, жеткизе албай, товарды түшүндүрө албай. Ошол жерде проблема болуп калат. Биз ошо курстарда ар бир нерсенин өзүнүн илими бар да. Ошо курстарда биз ошону кантип туура сүйлөш керек, коммуникация туруш керек, кардарды кантип өзүңө байлап калыш керек, ошолор тууралуу биз сүйлөтөбүз. Класска өтөлү да. Жүрүңүз. Келе бериңиздер. Сиз агай ошол микрофондо болуп турасыз, Биз бул кишиге эме кылайлы. Макул. Өзүңүздүн мындай бир эмеңизди түшүндүрүп берип коюңуз. Бул агайга дагы неме тагып коелу. Кыскача өзүңүздүн эмеңизди түшүндүрүп. Негизи курс кандай формат? Жалпысы курстун форматы биз эмнени үйрөтөбүз да. Биринчи аз могу доскага чийип түшүндүрүп берейин. Мисалы бул сиз, бул бизнес, бул болсо кардар. Биринчи маселе именно бизнес баштаганда маселе ушул сизде да. Бул эмнеден сизде дегенде адамдын именно ошо бизнесчилер коркунуч бул именно адамдын дүйнө таанымынан. Биз адамдын дүйнө таанымын жана ошого мотивация берип өзүнүн конкреттүү максатын койгонго үйрөтөт. Биринчи мындай айтканда адамды биринчи өзүнө өнүктүргөнгө басым жасайбыз курсубуздачы. Андан кийин уже бул бизнес дедик да. Андан кийин бизнесин кантип нолдон башташ керек, кантип тургузуш керек, эмнелерге басым жасаш керек, уже бизнестин техникаларын үйрөтөбүз. Андан кийин уже кардар менен кандай мамиле кылыш керек, кардарга кантип сүйлөш керек, кандай ынырыш керек, анан ошону үйрөтөбүз. Кантип сатыш керек? Кантип сатыш керек депчи. Андан кийин бул баарын үйрөткөндөн кийин эгер ушунун баардыгы туура кыла турган болсо, кардар эмне берет? Магазинге
акча берет. Акча берет. Эми бул жерде маселе көбүнесе дагы бир проблема в том, что бизнестеги көпчүлүк адамдар бизнестеги акчасын кайсылыгы канчасы пайда өзүнүкү, канчасы бизнестикке өзүнүкү билбей эле башалама болуп кетет да, акчаны туура акча аралашып кетет. Акча аралашып кетет. Ошондон көпчүлүк адамдар ошо минуска кирип кеткен, банкрот болуп калганды түшүнбөй калат. А биз болсо ошол жерде дагы акчаны кантип туура пайдаланыш керек, мисалы канча проценти сеники, канча проценти бизнестики. Ошону толуктап түшүндүрүп беребиз. Андан кийин ошол жактан бөлүнгөндөн кийин өзүнө эмне канча проценттин акчаларын ошол жерден өнүгөт. Жалпысы курстун форматы ошол формат. Адам жеке өнүктүрүү, бизнес, кардар. Кардар. Негизи соода ошол да. Негизги соода ошол. Ар бир нерсенин өзүнүн илими бар. Илим менен кылынган иште сөзсүз түрдө натыйжа чыгат. Натыйжа чыгат. Бул эми кыскача сиздерге мындай түшүндүрмө болду курстун жүрүү боюнча. Бирок мындан сырткары бул агайлар ушул курстун ичинде сиздер Кытайдан товар алдырып үйрөтөсүз. Негизги маселе ушул да. Негизги маселе баягы сиз өзүңүз айтып кетиңиз беле, баягы бир бизнесмен айтты, товар сатуу эмес, арзан алуу депчи. Ушул жерде бизге эмне турат? Бул жерде Кытай менен түзмө-түз заводдор менен ортомчусуз алып келип туруп, ушул жака эмне товарыңызды алдырып туруп, ушул жерде көбүрөөк киреше тапкан жолу. Ошол. Киреше арзан алганда киреше көп түшөт. Ошондуктан курска да катышыңыздар. Эгерде курска катышканга убактыңыз жок, бизнес менен алек болсоңуздар, анда Дөөлөт Исанов агайга байланышып, аны менен товар алдырсаңыздар да болот. Негизи эки тепкич экен. Бири жаңы баштап аткан бизнесмен үчүн, бири бизнес кылып жүргөн адамдар үчүн болот экен. Эми биз колдон келгендей түшүндүргөнгө аракет кылдык туугандар. Эгерде түшүнбөсөңүздөр, анда экрандагы номерлерге чалсаңыздар, буюрса бул жердеги менеджерлер, бул жердеги колл-центрдин кызматчылары сиздерге буюрса толук маалымат бергенге аракет кылышат. Ал номерлер, ылдыйда номерлерди биз калтырып кетебиз. Жана ошол кээ бир соц тармактагы аккаунттарга дагы байланышып, ошол жерден дагы сиздер бул кишилердин ийгиликтерин, бул кишилердин сабак процесстерин дагы көзөмөлдөп турсаңыздар болот экен. Сиздер туугандар, Кытайдан кантип товар алдырсак болот, же болбосо Кытайдан товар алдырганды үйрөнөм деген, кантип үйрөнсөм болот деген теманы көрдүңүздөр. Аны үчүн сиздер көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Эгерде пайдалуу болгон болсо, анда комментарийга да жазып, жакшы лайктан коюп кетиңиздер. Буюрса, Дөөлөт агай сизге дагы рахмат. Алла разы болсун. Убакыт бөлүп эме кылганыңызга. Негизи мусулмандын ыйманы качан толук болот? Качан өзү жакшы көргөн нерсени башка бир тууганына жакшы көрмөйүнчө. Эми бул байкелерди мындай алыстан таанып жүрөт да, азыр эми буюрса могул агай катары таныйбыз. Жана негизи пейил кенен болсо, Кудайым бар жокту бере берет. Себеби эгер пейил эме боло турган болсо, анда өзүм байым десек, анда адашабыз. Анан дагы бир нерсе, алып байуу эмес, берип байуу. Бул кишилердин дагы мисалы илимди алды, өзү деле байып кетсе болмок, бирок ошол илимди таратуу менен өзүдө да чыңалуу, жана өзүгө дагы Кудайым жашоосуна дагы береке берип аткан учуру. Агай, сизге дагы рахмат. Эчтекени унутуп калган жокпузбу? Эч нерсени унуткан жокпуз, бирок бизде астыда бир склад бар, товарлар бар, бироз ошондагы бул жердеги склад да. Бироз ал жактан да сөз сүйлөп, ал жактагыларда жумуш кылып аткан бироз көрсөтүп. Анан баягы телефондо сүйлөшкөндө айттыңыз эле, наркы чоң складтан дагы келген товарлар бар деп айтып аттыңыз эле. Ал аны мисалы үчүн Дордойдо бар склад, бул жактагы бар. Экөөнүн бир көрсөтөлү ма? Көрсөтөлү. Демек, бул жакта бир майдараак товарлар бар, аслында чоңураак. Жакта чоң товарлар эми бул жака келбейт. Себеби майда товарды алдырса, бизден окуучуларыбыз Дордойго барганга андай кыйын болгондугуна байланыштуу биз бул жерден эле таратабыз эмеспи? Сизге жекече заказ бергенден товар ушул жерге келип турат экен, сизге. Жакшы. Жүрүңүздөр, анда ошол складты көрөйлү. Андан кийин буюрса Дордойдон барып чоң складты көрсөтүп, буюрса видеобуз аягына келет. Гоин жакта болгон негизи. Анан азыр бул центр жакка көчтүк, Советский жибек жолу, Советский жибек жолдо болгон мурун. Азыр Советский токтогула бул жакка келдик. Центр болупсуздар да? Анан биздин өзүбүздүн обучениеда бул жакта болгондугуна байланыштуу, анан окуучуларыбыз дагы көбүнчө адамдар жаңыдан үйрөнүп атканда, сомнение болот эмеспи? Булар алдап кетпей, башка болбой дегенден кийин анан складка түшүп, товарларды көрүп, Кытайдан товар ушундай келет экен деп кармап көрүп, анан деп калышат эмеспи? Үйрөнгөн нерселерин. Бул жерде майда чүйдө товарлар экен да? Бул жакта негизи бул калып кеткен товарлар го. Алып кетелик товарлар. Бир келгенде бир толот, 2-3 күн. Себеби товарлар көп убакытта келет.
мисалы үчүн 20 күн 30 күнгө чейин күтөт дагы келгенде эле сразу тарап кетет товарлар. А бул уже астатыкпы, алып кете электерби? Алып кетпей калган товарлар да. Бул жерде эмне товарлар келген мында? Разнообразиясын айтыңызчы. Бул жердеги адамдар негизи көбүнчө мындай да, биздеги окуган адамдар мындай бизнесмен болгусу келип кетет да. Үйдө отурса деле может тууганыга, абысынына бир кухонный бир нерселерди алдырып бериши мүмкүн, полотенцеларды, шейшептерди алдырып берип, арзан алуудан башка бирлөргө арзан сатат да. Арзан дегенде өзүнүн услугасын кошуп сатат эмес. И майда товарлар көбүнчө. Мисалы үчүн сумка болушу мүмкүн, бут кийим, баш кийим, куртка, ушундай нерселер да. Көптөгөн негизи товарларыбызда могу жакта эң кичинеден эң чоңго чейин дегенибиз ушул го. Мисалы үчүн чоңураак товарлар болушу мүмкүн. Мына кичине товарларда ичиде эмне болушун эч ким билбейт. Муну ачсак биз болбой калат. Пломба калат. Мына келинген товарларда баардыгы. И адамдар каалаган нерсесин алдырса. Наушникти алдырып берет. Наушник, мындай микрофондор, очки, любой нерсени Кытайдан алдырса болот. Себеби мисалы үчүн стеклолор бар го. Стекло басканда экранга ошолор бул жакта 150 сом болсо, ал жакта бир 20 сом, 30 сом максимум да. Бул нерсе арзан экен да. Эми булар мелочь товарлар го. Анан бул жактан ал жактан алдырса, адамдар телефонуга чехол, ушундай нерселерди алдыра берет да. Любой нерсе. Индивидуальный чехолдорду алдырышы мүмкүн, а? Каалаганда. Агай, анан бул жерде эми кичинекей склад, азыр Дордойдон чоң складты дагы көрөбүз. Анан эмесини курс обучения канча күн болот, канча сом, онлайн, офлайн? Онлайн дагы бар, офлайн дагы бар. Анын ичинде негизи биз көбүнчө түшүндүк. Ал жака мен өзүм көбүнчө тажрыйбаларымды айтып берем го. Мен өзүм экономист болгондугума байланыштуу юнит экономика сабагы болот. Бизнес психология. Мисалы үчүн адамдар корко берет эмеспи? А бизнесте көбүнчө биз өзүбүздүн оюбузга эмес, фактка таянганыбыз жакшыраак да. Мондой деп эсепке таянганыбыз жакшыраак да. Эсеп көрүнүп турса деле бул болбой калабы деп ойлоно берген, бул мындай тупизм да, андай эмес да, андай кетпейт. Сен пайдаңды көрдүңбү, аракет кылып көр да. Пайдаңды көрсөң деле ойлоно бербе. Биз корко бере, ошого бизде бизнес психология деген сабагым бар. Мен өзүм өтөм ал сабактарды. И Кытай менен товар алдырганды, SMM таргет, и кошумча азыр сатуу техникасы деген сабак кирди. И жалпы жөнүнөн 6 сабак бар. 6 сабакта 4 мугалим сабак өтөт. И ошондо онлайнда биз ошол нерсени 10 000 сомго беребиз, 10 000 сомго үйрөтөбүз. Бир ай болобу? Бул 20 күн убакыт. 20 күн убакыт. Демалыштардан сырткары. Ооба. 20 күн болот дагы 3 ай убактында буларга доступ берилет ошол видеолоргочу. Кайра көрүп алса боло берет. Анан офлайн формат бар, бул тоже 20 күн болот, тоже видеолорда берилет буларга. И бул жердеги негизги нерсе коркууларды кетирип, түшүнүп, мындай сен өмүрүңдүн акырга чейин пайда бере турган бир илим ала аласың деген нерсе го. Себеби мен бул товарларды алып келип, башкаларда бизнес үйрөтүп аткан нерсемди мен бирөөдөн жаттап, үйрөнүп алган эмесмин да. Өзүм кылып жүргөн нерсени үйрөттүм. Мен буга 100% гарантия бере алам да. Себеби кылып жүргөн иш. Могу эми астатык товарлар булар результаттар го, биздин окуучуларыбыздын результаттары. Менин эмес, менин окуучуларымдын результаттары. Сиз эми баягы уже чоң рыноктарда товарларды алдырасыздар уже, а? Чоңураак, мисалы үчүн любой товарлар боло турган, мисалы үчүн ал 1, 2, 3, 4 контейнер болушу мүмкүн, жөн эле 1-2 станок болушу мүмкүн, жөн мисалы үчүн кече бирөө эме алдырат, эт кескен аппараттардычы. Арендага берем дейт. Бир күндө 1000 сомдон берем депчи. Күнүнө. Бир күнгө берет экен, 1000 сомдон берет экен. Бирөө айтат, баягы электронный батарейка менен койдун жүнүн кырккан, мен айтам. Ушу менен да бизнес кылса болот. Бунун клиенти көп дейт. Мен түшүнбөйм аны. Бирок бизнесмен өзү түшүнөт дагы, Кытайдагы товардын эсептеп алып туруп эле Кытайдан арзан алганды үйрөтөбүз да, бир сөз менен айтканда. Офлайн канча? Офлайн 25 000. 25 000 сом. Анан негизи өзүңүз товар чакыртып берсеңиз кандай болот андан? Өзүм товар алдырып бергенде бул жерде услуга болот. 3%тен 10%ке чейин. Услуга. Мисалы үчүн мен негизи мендеги позиция мындай. Алып келип биринчи товарларга мен эч кандай услуга албайм негизи, чоң товарларда делечи. Себеби ишенсин, көрсүн, түшүнсүн, андан кийин арзан алат экендигин билгенден кийин ошондон пайдасын көрсө ал кайра эле келет го. Ооба. Пайдасын көрүп ала берсин. Таамын сезгенден кийин, а? Себеби Кытай качпайт, мен качпайм, интернет качпайт, качан келсе алдырса боло берет деген нерсе бар. Жакшы, иштөө убактыңыздар кандай?
негизи иштөө убактыбызда чек жок го. Эртең менен канчада башталат? Саат негизи иштөө эртең менен саат 10дон кечки 6га чейин иштейт биздин жумушчуларыбыз. Эмелер бул жактагы менеджерлер башкалар, бизде өзүбүздө негизи сабактар кеч болот. Офисте сабак болгон учурларда жумуштан кийин кылса болот. Жумуштан кийин саат 8де баштаса. Канча саат болот эми күнүнө бир примерно? 2 саат суроо жооп болот, кызыгып өздөрү менен өздөрү сүйлөшүп кеткен учурлар болот, окуучуларыбыз 3 саатка чейин чозулушу мүмкүн. Основной 1,5-2 саат уланат сабактарыбыз. Жакшы. Анда биз наркы складты барып көрсөтө берели. Буюрса. Анан ошол жерден буюрса жыйынтыктайбыз. Негизи көрдүңүздөр, окуучулардын эле туугандарына, тааныштарына алып берип аткан товарлардын жыйынтыгы ушул экен. Бирок бул агайдын дагы өзүнүн чакырткан немелери чоң складтарда турат. Мисалы үчүн бул жердеги бир кичинекей көп товарлар турат го. Бир эле товарда ал адам өзүнүн пайдасы турат деген нерсе го. Мисалы үчүн стеклону айттым го. Бул жакта 150 сом, 200 сом болсо, ал может 30 сом, 40 сом калдырды максимум. Калганы өзүнүн пайдасы турат деген нерсе го. Бар ушунча адам эми кичине-кичинеден болсо да бизнес кылып атат, аракет кылып атат. И ошону түшүнгөндөн кийин ал тууганыга, бизнесмен досуга Кытайдан уверенный товар келет 100%. Мисалы үчүн бирөөгө трактор керек болуп калса, мен агайым бар десем, өзүгө ишенет дагы. Мага айтса мен полный эсептеп берем го. Ал тиги айтып, алып бере берет да. Ишеним киргенден кийин алар ар бир адам өзүнүн клиенттерин көбөйтүп, клиенттерин деген пайдасын эле тийгизе алса, ага адамдар келе берет, ооба. Жакшы. Биз барайлы анда наркы складка. Туугандар, биз Дордойдогу складка келдик. Ушул Дөөлөт Исанов агайдын өзү товарларды алып келгенде, мына ушул жерге көбүнчө чоң габаритный товарлар ушул жерге келип түшөт экен. Бул жерде агай да жүктөшүп атат. Биз дагы жардамдашканча суроолордон бери эме кылайлы. Оор эмеспи агай? Жок, булар жеңил эле. Жеңилби? Булар кайга кетет эми? Бишкекке келе сатылат. Бишкекке келеби? Так. Тез кабар жүктөгөн деп айтып коесуз. Кандай сагай? Иштер жакшы. Жакшы. 1 мүнөт. Баягы айтып аткан склад жер экен да. Бул жерде негизи мындай чоң габарит нелерге чейин келип жерге түшүп неме кылып атты мисалы. Негизи бул жерге келгенде баягы почтовый деп коет, кичине болгон товарлардын бардыгы шаарга барат, шаардан алып кетиш үчүн. Анан бул жерге чоңураак товарлар. Любой эле мисалы үчүн бул эми тияка алып барып коюп анан кийин алып кеткенге удобно эмес. Мисалы үчүн моундай товарлар болсо деле ящикте, буларды ал жака алып барып подвалга алып түшкөнгө өтө ыңгайсыз. Батпайт ал жакачы. Бул жака КамАЗ менен кириле түшүрүп, анан кийин бул жактан сразу клиент чоңураак машинасын келип алып кете берет. Болду. Негизи склад катары колдонот экенсиз да бул жерде? Ооба, склад. Жакшы. Бул мына товарлар кандай товар? Кимге келген, кандай болгон бир кичине эмесин айтыңызчы. Бул бизде Нурман ака канчанчы потокто окудуңуз эле? Канчанчы потокто окудуңуз эле? Билбейм агай. 29-30 потокторда 2 ай боло элек. Окуганыга? Окуганыга. Бизнес психологиянын негизи сабактарда ошол мындай бизнес психологияда өзү да айтып аткандай түшүнүп негизги ишеним го. Мага же болсо негизи болуп аткан нерселерге ишенип туруп эле биринчи кичинеден заказ берип көргөм. Анан бул кийин чоңураак объемда заказ берген. Андан кийин азыр дагы толтура товарлар бар, бирок өзүнүкү эмес. Мындайча айтканда башкаларга алып келип берип. Бул өзүнүкү. Бул өзүнүкү, башкаларга да чакырат. Башкаларга дагы алып келип берет товарларды полный. Нурман Албеке, өзүңүз да келсеңиз, экөөбүз өзүңүздү тааныштырып эме кылыңызчы. Жокто, мен сүйлөсөм көп деле окшошпой калышы мүмкүн окшойт. Муну да тагып алсаңыз. Жакшы. Салам алейкум. Мына микрофон тагып коелучу. Сиз өзүңүздү бир тааныштырып туруп, кыскача бир кантип бул ишке келип калдыңыз? Канча айда жетиштиңиз ошону бир. Мен бул ишке келип калганым ошо агайдын курсуна барып окуп, анан ошол жактан
сабак алып анан кириштик бул ишке. Эми бул биз товарга акча котороордун алдында биз өзүбүз акча жок болчу. Ошо досубуз менен сүйлөшүп, айдап жүргөн машинасын саттырып эле салып жүргөнбүз. Рисковать этип эледиң, Ооба. Бул эмне бар азыр? Бул ошо одноразовый неме? Бритва станок, сакал алчу. Ооба. Ошо заказ кылып эми буюрса Бул алгачкы товарыңыз өзүңүзгө чакырып? Бул биринчи. Атак элдерге чакырып берип жүрөсүз. Элдерге неме кылды? Негизи Биринчи жолу алдыркы, эң биринчи заказыбыз ушул да. Эң биринчи заказыбыз келди да буюрса. Мындан кийинки да заказдарыбыз бар, алар эми буюрса негизи мына карантин жок болсо, чектөө жок болсо, примерно канча айда келет экен эми товар? эми 1 айга жетпей эле келип калат. 1 айга жетпей келет, 1 айга жетпей. Жакын эле да. Бир эмесин бир көрбөйлү, кандай эмелер экен Бритва дегенде. Мынакта ачыктар да бар окшойт, а? Мен алыңчы. Чилкет коропкасы. Кадимки эле. Мына кадимки эле жа 5 күнүмдүк үйдө колдончу бритвалар да. Жакшы. Мына сон. Бул эми бул жерде сиз бул жактан оптум алган караганда чакырган арзан түштү? Ооба. Арзан, а? Арзан. Ызбыт кандай экен? Эми кудай буюрса жакшы эле. Издеш керек. Издеш керек, сатыш керек. Жакшы. Сонун. Мунун баары Бритва. Бир баарысы 250 коробка. Жакшы. Эми кандай дагы келечекте максат пландар кандай? Чоңураак объем же дагы бир башка түрлөргө өтөйүн дейсизби? Же биринчи көрөйүн дейсизби буну? Башка түрлөрдө заказ товарлар заказ кылабыз. Спец кроссовкаларды. Кудай буюрса алар да келет жакында. Күтүп атабыз, бир ай жуманын ичинде келип калса керек. Жазгы, жайкы кроссовкалар керек. Жок, алар спец кроссовка жазгы жайкы бөлүнбөйт, алар именно волейболго арналган кроссовка. Волейбол сүйүүчүлөргө буюрса. Жакшы. Нурман Албаке сөзү негизи нолдон баштаганда эле. Негизи буга чейин Кытай боюнча эч түшүнүгүңүз жок болгон, А негизи бизнес боюнчачы? бар болчу. Бизнес боюнча аракет кылган, бирок Кытайдан эми баштады. Буюрса негизи максаттар бар, ушундай кичине нерселерди алдырып, ошолордун мини бир цехтерин, кичинекей заводдоруна тарттырып, инвестор таап. Жок, Нурман Албакен өзүгө. Эгерде кызыгып мондагын бул жактан чыгса, жол киреси жоголот дагы Кытайдын баса чыгып калат да бул жактан элечи. Дагы пайдада отурат дең, Бул негизи өтө чоң, мындай өтө улуттуу угулган менен кыла келгенде оңой эле болот негизичи. Оңой эле. Анан могу себеби булар күнүмдүк алынуучу товарлар да. Булар сатыла берет. Бизден чыкса деле, Кытайдан келсе деле сатыла берет да. Эми биз анализдеп көрүп, ошонун негизинде чоңойтуп кетсе болот бул нерселерди, буюрса. Жакшы. Биз эми жыйынтыктай берели анда, буюрса. Туугандар, сиздер ошол Goalay бизнес центрдин жетекчиси Дөлөт Исанов агайдын өзүнүн командасы менен кылып аткан ишкердигини, анын курстарыны, натыйжаларыны буюрса колдон келгенче чагылдырганга аракет кылдык. Эгерде сиздер дагы мына атыңыз ким элестики? Нурман Албайкеге окшоп курс окуп эле товар чакыртып эме кылсаңыздар болот. Бирок башында коркунуч болду. Мындай кандай болот экен деген нерселер келдиби? Мен де коркунуч деле болгон жок. Анткени өзүбүздүн кыргыздары менен аябай жакшы ишенем. Жакшы ишенем өзүбүздүн кыргыздаргачы. Бирок курстан кийин мындай башкача ачылыштар болду. Болду. Көп ачылыштар болду. Жакшы. Алардын сөз менен айтып кетиш кыйын. Ар бир адам жан дүйнөдөн ачылыштар болот экен. Эми бул агайдын колунда окуп бүтсөңүздөр, өзүңүздөр дагы иштеп кетсеңиздер болот экен. Же болбосо агай менен дагы бир чоңураак бир эмелерди, идеяларды көтөрүп, чогуу дагы товарларды чакырып иштеп кетсеңиздер болот экен да. Эми сиздердин ишиңиздерге ийгилик анда. Чоң рахмат сиздерге дагы. Вакыт бөлүп көрсөтүп кызмат. Нурман Албайке, сизге дагы келечекте чоң бизнес болуп кетиңиз буюрса, ишиңизге ийгилик сизге дагы. Негизи устаттан шакирт өтсө, же болбосо шакирттин ийгилигин көргөндө устат кубанат дейт. Туура. Сизде дагы азыр эми кубанычыңыз өзү. Эми бул бир эле киши эмес экен да. Мындай көп кишилерди окутуп, көп кишилер ийгиликке жетти деп атасыз. Эми негизи ушинтип окутуп, элге пайдаңыз тийип эле жүрө бериңиз, иншалла. Тез кабардын көрүүчүлөрү, сиздер дагы бизнес кылам, же болбосо мына бизди алыс жакында көрүп аткан мигрант бир туугандар, сиздер дагы иш кылабыз дей турган болсоңуздар, ушул жерде Кыргызстанда эле үйрөнүп, Кыргызстандан эле товар чакыртып, Кытайдан товар чакыртып, эми Кытайды билесиздер, дүйнө жүзүнө обеспечение кылып аткан мамлекет. Товарлардын агай айткандай 80% али келе элек бизге, ошолордун издеп таап,
бул эми бритва бир түр экен да, эми просто баягы баарыбыз келип алып бритвага жата албаш керек да. Негизи бритва сыяктуу толгон токой товарлар бар. Аны сиздер мисалы базардан көрүп жүрөсүздөр, кайсы нерселер көп алынат. Келиңиздер, окуңуздар, үйрөнүңүздөр, алып келип сатып иштеңиздер. Бул жердеги негизги нерсе бардык эле кыргыздар үйрөнсө, Кытайдан таралганды билсе, бул трендке айланып кетти уже. Мисалы үчүн Нурманалы байке ошо конкретный бир мисал болуп бере алат. Бардык эле кыргыздар, мисалы үчүн Нурман байке айтат го, мен кыргыздарга ишенем депчи. Азыр биз баарыбыз кытайларга ишенебиз, Дордойдогу кытайларга ишенебиз. Кыргыздар боло турган болсо, алар аркылуу алып өзүбүзгө өзүбүз көрсөтүп берсек, буну түшүнүп ала турган болсок, акырын өзүбүз тездик менен чыгып кете алабыз. Негизги максат дагы ошол. Тездик менен бир 1-2 жылдын ичинде көптөгөн адамдар менен иштешип, бардыга көрсөтүп өтүп кетсек, адамдар өздөрү билип, улап кетсе ошол да негизги максатчы. Буюрса, негизи ар бир адам колунан келет. Бая сиз айткандай, көз коркок, кол батыр дейт го. Көз менен көрүп тура берсең, могу мисалы мен чында эле элестетиш кыйын да, кантип алып келесиң, каяктан алып келесиң, кайсы Кытай жөнөтөт о жерден дегендейчи. Эми окуганда уже процессте жоголуп кетпейби деп ойлоно берет, башында ошондой нерселер болот. Толук эле келди товарыңыз? Ишиңизге ийгилик анда сизге дагы, колуңузду кармабайын. Макул, чоң рахмат. Макул, агай сизге да ишиңизге ийгилик. Дагы ийгиликтер жаратып беребиз. Келиңиздер, сиздерди күтөбүз окуудан. Болду, мени да чакырып атат. Буюрса окуганга аракет кылабыз. Окуш керек негизи. Билимдин эч кандай ашыкчалыгы болбойт. Саламатта туруңуздар, туугандар. Көрүшкөнчө аман эсен болуңуздар. Салам алейкум.